Урматтуу мекендештер, Жогорку Кеңештин депутаттыгына баратканымдын себеби биринчи байлык ден соолук экенин терең түшүнгөндүгүмдө. Элибиздин ден соолугуна кам көрүү менин негизги максатым. Мен 37 жылдан бери медицина тармагында эмгектенип келем. Бул жылдар ичинде мен бир нерсеге ишендим: расмий медицина менен альтернативдүү медицинанын биргелешкен аракетинде гана чыныгы натыйжа болот. Элдик ыкмаларды, табигый дарылоону жана профилактикалык ыкмаларды илим менен айкалыштыруу — бул кыргыз элинин саламат жашоосуна жол ачкан чоң мүмкүнчүлүк. Официалдуу медицинага жардам берип, альтернативдүү медицинаны өнүктүрүү аркылуу биз оорулардын алдын алып, кымбат дарылоого болгон муктаждыкты, кымбат операцияларды азайта алабыз. Ар бир жаранга жеткиликтүү табигый жана коопсуз дарылоо ыкмаларын жайылтуу менин депутаттык ишимдин өзөгү болот. Келгиле, саламат жашоо үчүн, таза коом үчүн жана келечек муундун ден соолугу үчүн биргеликте аракет кылалы. Дени сак эл — күчтүү мамлекет.